Парламенттик шайлоо учурунда жумушунан алынган Ош мамлекеттик университетинин педагогика, психология жана дене тарбия факультетинин мурунку деканы Бакыт Муратбаев кайра кызматын калыбына келтирүү өтүнүчү менен Ош шаардык сотуна кайрылды. Ал өзүнүн жумуштан алынышын мыйзамсыз деп эсептейт. Муратбаев декандык кызматка аталган окуядан 15 күн мурда шайлоо жолу менен келген. Студенттердин үгүт чогулушуна аралаштырганы боюнча иш сотто каралып, айыптоолор далилденбегендиктен кыскартылган. Жана мугалимдер административдик айып пул төлөшкөн. Мындан улам ректор Кудайберди Кожобеков жана 3 окутуучу кызматына кайрадан барышкан. Бирок белгисиз себептерден улам декандын орду калыбына келтирилбей калган. Ошол шайлоого байланыштуу 5 адам кызматтан кеткенбиз. Менин жумушка кайтпай атканыма кызыктар. Бүгүнкү күндө факультетте 3 мугалим бар. Ушулар ар кандай каралоо жолу менен пикирим бүгүнкү күндө бир чоң парадокс да. Ошол шайлоого байланыштуу 5 адам кызматтан кеткенбиз. Ош мамлекеттик университетинин ректору, декан мен, анан 3 окутуучу кеткен. Бүгүнкү күндө 4 кызматка кайта келди да. Бир гана мен кайтара кызматыма келбей атам. Ош мамлекеттик университетинин жетекчилиги эмне себептен мен келбей атам деген суроомо эч кандай жооп бербей жатат. Факультетте бир-эки мен менен альтернатива болуп койгон эжеке бар. Ушулар ар кандай каралоо жолу менен эми факультетте бир ошол альтернативалык жол менен шайланганда мага альтернатива болгон эжеке бар. Ошол каршылык көрсөтүп, ар кандай жерде ушундай бир туура эмес маалыматтарды берип жүрөт. Кудай буюрса, буну дагы сот аркылуу жооп берет деген ойдомун. Окуя 3 ноябрь күнү болгон. Ошо Ош шаардык борбордук аятында Азаттык саясий партиясынын жолугушуусуна биздин студенттер катышып алган. Ал жерде Ош технологиялык университетинин строительный факультети да катышып алган. Аны бүт массалык маалымат каражаттары аркылуу берилген. Ошол эле күнү укук коргоо органдары бул иш боюнча териштирүү иштерин жүргүзүшкөн. Биздин ошол мугалимдер жана катышкан студенттерди шаардык милицияга алып барып сурак алышкан. Эртеси күнү дагы сурак ала турган мезгилде мен биринчи курстун студенттери көпчүлүгү 17 жаштан 18ге толо элек болгондугуна байланыштуу мен шаардык милицияга жөнөтпөй, ата-энесинин кароосунда же болбосо куратордун кароосунда сурак болуш керек деп факультетке чакырып, факультетте сурак өткөргөнбүз. Ошентип алар бир жума мөөнөттө сурак кылышып, анан материалды шаардык сотко өткөзүп берген. Шаардык сот тергеп, бардыгынын 3 мугалимдин тең иши кыскартылып, аларга 20 миңден айып пул салынды. Бүгүнкү күндө алардын бардыгы өздөрүнүн кызмат орундарына кайтышты. Ошондуктан мага түшүнүксүз болгон эле ошол 4 адамдын бардыгы кайтат дагы бир эле мен кызмат ордума кайтпай калып атам. Мен бул боюнча биздин жетекчиликке кайрылдым. Эмне себептен мен кайрадан ушул ээлеген кызмат ордума кайтпай атам деген суроого ректорубуз дагы, проректорубуз дагы үн каткан жок, так жооп бере алган жок. Ошондуктан мен акыркы мезгилде бул маселе боюнча сот органдарына кайрылууга мажбур болдум. Буга чейин дагы биз факультетте профсоюз жыйынын өткөрүп, ар бир мугалимдин иши соттон аягына чыккандан кийин аларды жалпы факультеттик жыйналышта кайрадан кызмат ордуна келүүсүн сунуштап жатышкан. Эң акырында булардын иштери териштирилип аягына чыкканга чейин деп арыз жазганым үчүн эң аягында мен ошондой профсоюз жыйынын уюштургула десем, жетекчилик тарабынан болуп көрбөгөндөй бут тосуулар болду. Профсоюз жыйыны өтпөсүн деди. Тиешелүү декандын орун-басарларын чакырып коркутуп үркүтүүлөр болду. Бирок ошого карабастан 27 январь күнү жалпы профсоюздук жыйын өттү факультетте. Жыйынга 90 кызматкер катышты. Колго салган мезгилде 90 тең бир добуштан мыйзамдуу түрдө шайланган деканыбыз кайрадан кызмат ордуна келсин деп талап коюшту. Ошол профсоюздук жыйындын негизинде эле Ош мамлекеттик университетинин ректоруна кайрылуу даярдаганбыз. Кайрылууда дагы ошол маселелер айтылып, анан акырында ушу декандыбызды кайрадан кызмат ордуна коюп берүүңүздү суранабыз деп 103 адам кол коюп берген. Ал эми бүгүнкү күндө жана массалык маалымат каражаттарынын кээ бир
не чыгып аткан маалыматтардын бардыгы чындыкка дал келбейт. Алар ошол утулуп калган адамдар бүгүнкү күндө өздөрүн коерго жер таппай эле мен үстүмө мындай жасалма түрдө каралуу иштерин жасап жатышат да. Мага эң кызык нерсеси, мен университеттин жетекчилиги менен сүйлөшкөндө дагы айтканмын да. Бир коллективден ой пикирин угуп коесуздарбы деп. Тилекке каршы ректордун орун басары дагы биздин коллективдин пикирин уккусу да келбейт, уккан дагы жок. Бир келип, жалпы жыйын өткөзүп, ушу мен жөнүндө бир пикир угуп коеюн деген адам болгон жок да. Демек булардын бир жеке өздөрүнчө таарынычы барбы мага, бирок аны мен өзүм суроо койгондо дагы жооп бере алышкан жок. Менин жумушка кайтпай атканыма кызыктар, бүгүнкү күндө факультетте 3 мугалим бар. Ошол 3 мугалим анан ректорат өзү кызыктар болуп атат. Болбосо эмдигиче мен кызматка келмекмин кайра. Ректор менен мурда кийин бир таарыныштар? Эч кандай таарыныш болгон эмес, абдан жакшы жылуу мамиледе болчубуз, бири-бирибизге ишенимдүү адамдардан болчубуз. Эмне себептен ушундай болуп атканын мен бүгүнкү күнгө чейин түшүнбөй отурам. Жана буйрук боюнча кошумчалап коеюн, биз ректорго арыз жазган мезгилде ошо убактылуу кызматтан четтетип туруңуз деп жазганыбыз менен буйрук таптакыр башка таризде чыгып калган. Буйрук Кыргыз Республикасынын президентин, Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоо боюнча конституциялык мыйзамдын 21-беренесинин 1-пункту менен элеген кызмат ордунан бошотулсун деп. Ал буйрук бизге эч кандай мындай момент келей менен жабыштырса дагы жабышпай турган буйрук да. Эмнегедир менин жазган арызымда ректордун КБ буйрукка деген колу турат. Эмне себептен буйрук таптакыр башка мазмунда чыгып калгандыгын бүгүнкү күндө алар түшүндүрүп берген жок бизге. Ошол учурда бизди тааныштырган дагы эмес буйрук менен, кол койдурган дагы эмес. Ошондуктан мен кийин билгенден кийин эмне себептен ушундай буйрук чыгып калды, мен кызматка кайтпаймынбы дегенде ошондой жооптор болгондон кийин мен сот органдарына кайрылууга мажбур болдум. 5 жылдык мөөнөткө шайлоо жолу менен келген деканды жана ректорду мыйзам боюнча окуу жайдын окумуштуулар кеңеши гана кызматтан алат. Мындан улам ОШМУнун жетекчилиги 3 окутуучу жана декандын иши окумуштуулар кеңешинде каралгандан кийин калыбына келтирилет. Маселе эми каралат деп билдирди. Бизде мыйзам боюнча ошондой окумуштуулар кеңеши чечет да. Ректор өзү чече албайт. Декан боюнча ага эч кандай чечимдер жок, азыркы учурда ишке кайтты же кайтпады деген чечимдер жок. Себебин ал бизди сотко берген. Ошо сотто аз каралып атат бул иш. Бирок сотто чечим чыкса дагы, кандай чечим чыкса дагы бул иш окумуштуулар кеңешине өткөрүп берилет. Учурда парламенттик шайлоо өнөктүгү уланып, кайра шайлоонун үгүт иштеринин 2-чи күнү. Бүгүн 1-май жана Свердлов шайлоо округдарында кайра шайлоого катышып жаткан талапкерлер чүчүгулак кармоо жолу менен бюллетендеги катар номерлерин аныкташты. Кайра шайлоодогу үгүт иштеринде Боршайкомго мыйзам бузуу жана административдик ресурс боюнча бир да арыз даттануу келип түшө элек. Анткени менен коомчулукта үгүт иштерине мандат алган депутаттардын аралашуусу түрдүү пикирлерди жаратууда. Мыйзам тыюу салбайт. Бирок ошол кандидатурасын койгон кандидаттардын арасындагы эркин атаандашууга кайсы бир деңгээлде таасирин тийгизүүсү мүмкүн. Ошол себептен улам коомдо ар кандай пикирлер айтылууда да. Эми алардын негизинде алып келгенде эми ошол депутаттардын өз мындай моралдык жоопкерчилигинде гана жата турган маселе да. Белгилей кетсек, былтыр ишке кирген жаңы шайлоо мыйзамдары боюнча мамлекеттик кызматкерлердин үгүт иштерине аралашуусуна катуу тыюу салынган. Административдик ресурсту пайдалангандыгы аныкталган учурда кызматтан бошотулаары жазылган. Учурдагы кайра шайлоодо үгүт жүргүзүү үчүн болгону 20 күн убакыт берилди. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7 канал, Ош.